Мусулман — мусулмандын күзгүсү. Үйүңдөгү күзгү бар, эгер ал күзгү сени көрсөтпөсө, тазалыгыңды, жүзүңдү карайын деген учуруңда сени көрсөтпөсө, ал күзгүнүн пайдасы жок. Мусулмандын дагы мусулманга пайдасы жок, ал качан бири бириге күзгү болбогон учурда. Анын кемчилигин айтып, кемчилигин айт деген учурда кемчиликти дагы кантип жеткириштин жолун билиш керек, урматтуу мусулман бир тууганым. Кемчиликти кантип жеткириштин жолун дагы билиш керек. Бир адам даарат алып жатса, эки жигит келип биринен сурайт экен: мына жерди кандай жууш керек, мына жерди кандай жууш керек? Баягы катасын ошол жерде баягы киши түшүнөт. Бул экөө азыр мага даарат алышты үйрөтүп кетти дейт. Кемчилигин элдин алдына чыгып айтпаш керек. Элдин алдынан сыртка чыгарып, кулагына шыбырап айтыш керек, жүзүнө айтыш керек, гыйбат кылбаш керек.